Ассалам алейкум! Азыр мынакей жорго чабыш боюнча азыр күлүктөрдүн бир аз кичине маалымат алалы. Азыр кайсы аттар биринчи келди? Так, азыркы бышты жорго кое берилди. Быштыдан болсо биринчи Орток айылынын Сагынбек байкенин быштысы келди. Экинчи болсо Көк Жардыкы келди. Үчүнчү болсо Тустун быштысы келди. Буюрса, азыр жорголорду кое бердик. Азыр анан айланып келгенден кийин айтабыз. Ителгисин алып чыксын, тартпай, бизге тартпайбыз. Шамарда салынбайт, түнөккө отуруп калган бош. А тигини келе берсин. Ассалам алейкум, урматтуу жамаат! Ушул Туз айылындагы ителги куш таптаган аксакалдан бир аз кичине кененирээк маалымат алалы. Ассалам алейкум, аксакал! Алейкум. Өзүңүз канчадан бери куш таптайсыз? Эмне аңчылыкка чыгасыз булар менен? Кушту мен 10 жылдан ашык таптайм. Мурун ата бабаларыбыз таптачу, ошолордон үйрөнүп, ушу таптап келатам. Салбурундарга такай катышамын. Узубаевдин 100 жылдыгында дагы катыштым. Шамшыда катыштык. Тетиги Нарындын Алыш деген айылына барып, аяка да катыштык. Салбурундарга ушундай мероприятияларга бүт эле катышып атабыз. Анан бул куш январда кармалган бозум куш өзү. Жаңы тапталган. Быйыл түлөккө отургузам. Түлөккө отургандан кийин, анан сентябрдан кийин бул көк кыш болот. Ошондон кийин анан салабыз. Эми менин кааларым, айланайын. Боореки элдердин ынтымагы, боореки мероприятиялардын баарын өткөрүп аткан, бул улуттук оюндар өткөрүп атасыңар. Чоң рахмат. Биздин районубузда дагы ушул быйылкы жакшы саамалык болуп атат. Силерге, ошо уюштургандарга рахмат. Эмне каалайсың? Нооруз майрамыбыз кут болсун. Баарыбыз жалпы аман эсен бололу. Ушинтип эле салбурун уюштуруп, ат чаптырып, кунан чаптырып, такай ушундай жүргүлө. Өзүңүз ушу канчадан бери таптап, анан жаш өзүңүз үйрөткөн окуучу балдарыңыз барбы же өзүңүз эле таптайсызбы? Мен айтсам, окуучуларым көп менде. Мурат деген бар Шамшы дүкөндө, Кутуке деген бар, Рысбек деген бар, могу Алтынбек деген бар. Ушулардын баары менин окуучуларым болуп эсептелет. Ушуларга мен ар дайым көмөк берип турам, жардам берем, кандай тапташтын ыкмаларын айтып турам. Эгерде ушул биз өзүбүз ушу кушка дагы аябай кызыгабыз, анан эгер ушул кушка кызыгып калсак, кандай жардам бере аласыз бизге? А дегенде силер кушту кармап келсеңер, кушту талдайбыз. Бул чүйдү экен, бул куш, бул эме куш, сарала тынар куш, белдемти тынар, кара кашка тынар куш деп булар бөлүнөт. Анан булардын туйгуну бар: ак туйгун, кир туйгун, сарала туйгун. Сарала туйгуну жанагы шамшылык балада бар туйгун. Ак туйгунда сарала туйгун үстү сарала туйгунга кетет. Анан андан сырткары мондай ителгилер бар. Ителгилер да көп түргө бөлүнөт. Булардын ылаачындары бар. Ылаачын деп коебуз. Ылаачын кичирээк болот, узун болот, канат, чалгын канаттары да узун, аябай жакшы учат. Андан кийин булар күйкөн шумкар, ак шумкар, кара шумкар, көк шумкар болуп бөлүнүп кетет булар, шумкарлар. Анан жөнөкөй ителгилер болот. Могуреки дагы жаман ителги эмес, булар бооруна жакшы салган экен, бирок бул салына элек дейт азыр. Булардын ала турган илбесиндер коёнду, анан жанагы кекиликчилди, өрдөктү, улардан баарын ушуларды алат. Булар табында болсо, табында болбосо ала албайт. Булар негизгиси ушу куш менен ушу ителгинин экөөнүн айырмачылыгын бир аз айтып бересизби? Айырмасы асман менен жердей. Куш буту узун ителгиден, ителгиники тигиндей кыска. Ителгини кушту алып коет, тиги ителгини алып коет чукул жерден алып коет куш. Анан өйдө чыгып алса, кушту тээп салат, тиги ителги тээп коет да, ушундай болот салыштырмалуу. Мынакей, өзүңөр көрүп тургандай, ушул Туз айылында болуп аткан салбырын оюндары боюнча бир аз жорго жарыш, ат жарыш, ушундай оюндар болуп атат. Мынакей, азыр бул жерде жорголор келе атат, мынакей. Азыр айтам. Эй, брат, тандырбай, тандырбай, тандырбай. Мынакей. Кастырбай, кастырбай. Кашкан жок. Кашкан жок. Артында телефон. Ушул эме күй, эми жорголор боюнча бир аз маалымат берип. Бул жерде Кочкор районунун жорголору, бул жерден Туздан бирөө бар, Төлөктөн үчөө бар, Кочкор совхоздон бирөө бар. Общий алты жорго чабылды. Ушундай оюндарды бул жакта кайсындай малдарды уюштуруп турасыңар өзүңөр? Эми бул азыркысы акимчиликтин уюштуруп берген оюну, а буга чейин коммерческий боло берет. Өзүбүзчө мелдешип, акча бычмана сайышып, оюндорду өткөзө беребиз өзүбүз. Баягы күн болжолдоп элечи. Ошол азыркы оюн бул болсо акимчиликтики. Жанагы эме. Нооруска карата ошо майрам деп ошо уюштуруп берди. Ошо ия. Азыр мындайын аламан бар. Аламан. Аламандан кийин бүтөт. Мынакей, ушул оюндар болуп аткан оюндарда Туз айылы чогулуп, ушундай өздөрүнүн ынтымагы менен Нооруз майрамына карата ушундай оюндарды уюштуруп, өздөрүнчө эме кылат экен.